Ассалому алейкум, биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн биз Өзгөндөбүз, достор, Өзгөндүн Красный Маяк айылында. Бул сиздер көрүп турган бою 1,70, аябай чоң ат сатууга коюлуп атат, достор. Бою 1,70, жашына келип айтсак, жашы 5 жаштагы эки асы. Бул ат сатууга коюлуп атат. Бул ат азыр багуудан эми чыгыптыр, азыр суутулуу маалында экен. Ошон үчүн бул атты азыр биз чаптырып тартпайбыз, жөн гана аттын турган турпатын, болушун тартабыз. Бул атка улагына жооп гарантия берип коет, гарантия экен, достор. Азыр ушул атты толук баарын тартып көргөзөбүз. Каймана аты Бойко деп коет экен бул аттын. Улакка ушунчалык күчтүү кирип чыгат дейт, талбада ушундай сүзүп ойнойт экен. Жашы эки асы, айтып өттүм, 5 жашта. Азыр көкүрөгүн тартып өтөлү, буттарын тартабыз. Азыр суутулуп жаткан чагы болгон үчүн бул атты сиздерге чаптырып көргөзбөйбүз. Мына Бойканын туяктарын караңыздар. Бир жеринде дагы айып жок экен. Түсү дагы өзгөчө өңдөгү. Мынакей, караңыздар, кой коюп турганын 1,70 сантиметр экен. Азыр өзүм дагы өлчөп көрдүм. Андыктан, достор, ушул ат кимге жаккан болсо, азыр басыгын көрөбүз, кандай басат, ордунан ойноктоп тургандарын тартып көргөзөбүз. Достор, мен экранга чоң кылып номерди коюп коем, ошол боюнча чалып же болбосо келип көрүп кетсеңиздер болот. Баасына келип токтолсок, баасы 350 000 сом, кеми сөзсүз түрдө болот. Келесиздер дагы, баасын базар баасындай кылып кемитип алсаңыздар болот. Достор, бир бастырып көрөлүчү. А мынакей, басымын караңыздар, басышы. Кыскасы, улагына 100% гарантия берип атат Өзгөндүн Красный Маяк айылында. Эгерде Бойко кимге жаккан болсо, келип көрүп кетсеңиздер болот. Келип көрүп кетсеңиз, сизге аябай жагат. Азыр суутуп чыккан экен жолго. Мынакей, биз тартып көргөзүп атабыз. Чаптырып көргөзсөк болмок, бирок бул маалда чапса болбойт экен. Ошон үчүн, достор, сизге жаккан болсо, бул Бойко, көрүп кетсеңиздер болот. Жүгүрүшү дагы ушундай катуу жүгүрөт деди, күлүктүгү дагы, учкаяктыгы аябай күчтүү экен. Бурулуштары дагы жакшы деп айтты. Ошондуктан, достор, Бойко кимге жакса, келиңиздер, Өзгөнгө көрүп кетиңиздер. Азыр кабагын бир тартып коелу. Көп биздин сынчылар көбүнчө атты ушундай кабагынан билет экен. Кабагы ушундай. Караганда сүр менен карап турат. Андыктан, достор, Бойко кимге жакса, чалыңыздар, номер төмөндө жана экранда жазылган болот. Саламатта калыңыздар, достор.